Салам, айымдар! Бул видеодо биз адрес толтурганды үйрөнөбүз. Ал үчүн Трендиолдо астыңкы Хисабимге киребиз, личный аккаунтка. Вот буга киргенден кийин эле «Хисап белгилерим» деп чыгат, көрдүңүздөр э. Ушуну бассак, бул жакта локациянын сүрөтү менен «Адрес белгилерим» деп жазылып турат экинчиде. Мына ушуну басабыз. Вот муну бассаңыздар, ушундай болуп чыгат. «Адрес эклени» басабыз дагы, например, биз Smart Text деген толтурсак, толтурабыз десек, Гуглга киребиз дагы, кайрадан Smart Text сайтына киребиз, регистрациядан өткөнбүз, билесиздер э. smarttext.kg деп сайтына кирсеңиздер эле, ушундай болуп чыгат. Биз бул жактан «Авторизация» басып, өзүбүздүн ошол регистрациядан өткөн email почтабызды жана паролубузду жазып, «Войти» кылабыз. Жазып кирсеңиздер эле, ушундай баракча ачылат. Атайын сиздердин бүт аттарыңыздар баардыгы автоматтык түрдө адрестер жазылып калган да. Мына аягына «Все» деген мүчөлөр уланып, эми биз ушул аты жөнүбүз кандай жазылып турат, баардыгы шаар, город, адрестери, код, номерлери баары жазылып турат. Ушулар боюнча эми биз карап, скопировать этип, ар бирин толтурабыз. Туура толтурушуңуздар керек сөзсүз түрдө. Вот бул жака бүт номерлерин, аты жөнүбүз кандай турат, ошолордун баарын, Истамбулду тандайбыз. Андан кийин бул жактан Фатихти табабыз. Вот бул жакта турат. Андан кийин Катип Касимах дегенди табышыбыз керек. Так, вот бул жакта турат, ушуну басабыз. Көрдүңүздөр э, ушуну тандайбыз. Эми андан кийин бул жака адрес тезтер копировать этип алып, вставить кылып коебуздар бул жака. Мына эми андан кийин астында адрес башталыгына биз карго компаниянын атын жазабыз, Smartex же болбосо smartex.kg деп койсоңуздар деле болот, айырмасы жок. Вот эми астындагы оранжевый кнопканы басабыз. Бассаңыздар, мына ушундай болуп чыгат. Бул ошол Турциядагы номерге код кетти да. Эми сиздер ошол номерди сохранить этип аласыздар. Турциядагы номерди сохранить этип алып, WhatsAppтан ошол код сурап аткан баракчаны скриншот кылып аласыздар дагы, WhatsAppтан ошол номерге жөнөтүп, код сурашыңыздар керек. Сиздер вот мына скриншотту кетирип сурайбыз. Алар өзүнүн рабочий убагында эле сразу оперативно жооп беришет да. Сиздер ошон үчүн мына «Открыто» деп жазылып турат, 9дан 8ге чейин иштешет экен. Биз ошондо биздин убакыт менен караганда сиздер саат 2ден кийин жазсаңыздар, сразу жооп беришет. Ошол убактысын карап алып дагы жазыңыздар, себеби Трендиолдон код сурап аткандан кийин ал убакыт ченелүү да, болбосо кайра чыгып кетиши мүмкүн. Мына бизге жооп беришти. Эми ушул кодду копировать этип аласыздар дагы, бул жака алып барып коебуз. Кодубуз коюлду. Эми астындагы оранжевый кнопканы басып койсоңуздар, сиздин адресиңиздер ушинтип сакталып калат. Андан кийинки Easy Express, Экспресс астарындагы адрестерин ушинтип эле толтура бересиздер.